Мен сизди чакырганда бир эле адам болот дейм. Мындай кылбаңыз да. Эми кетип баратсам, кайра сүйлөнүп атасыз, эже. Я не поеду с вами. Все, я все не помню. Сөгүнбөгүлө, давайте. Биз кечирип коелу. Чыгыңыз, жок. Айттык го, биз езжаем. Кайра сүйлөнүп атасыз, эжеке. Мен унчукпай атса, кетип баратсам, эмне болуп атасыз? Унчукпай коеюн. Жок, түшүңүз, давайте. Мен түшпөй Мен кетпейм. кечигип атам жумушка. Ооба, сиз мына, сиз чакырдыңызбы? Вместе дегенден кийин бир адам болуш керек. Түшүп кетип барат. Анан эмне сүйлөнүп атасыз мени чагып? Мага машина алып бердиңизби же сиз балаңызмынбы мен? Мен болгон нерсени, ситуацияны айтып атсам, мени чагып атсаңар, түш келе, давай, эже. Я с вами не поеду. Түшүңүз. Ой, айдай. Бул эжени күтүп атабыз биз, эже. Бул эже кетиш керек, түшүңүз. Сиз эми кетпей. Түшүңүз. Мен сизди чакырганда бир адам болсо, мени чакырыш керек. Мен эми азыр жалгыз отурдум да. Түшүңүз, жок. Сиз кайра мени жок, түшүңүз. Тарифин төлөп берем мен сага. Давай, Жок, езжай. сиз менен кетпейм мен, мени чакып атасыз. Сиз менен кетпейм. Чаккан жокмун, эмне деп чагып атам? Мен сага кечирим сурадым да, давайте этот, не будем ругаться деп. С утра пораньше деп. Пожалуйста, келдиңиз, жеттиңиз анда. Жакпай атабы, түшүп калган. Түшүңүз. Отзыв я тебе напишу. Түшүңүз, до свидания. С вами не поеду. Ошо характер көрсөтпөш керек. Таксист неме кылбаңыз анда. Мен жазып коем мен сага. Пожалуйста. Хоть прокуратура вызывайте. Вот ты больной вообще. Мен сиз чакыргандан кийин бир адам отурат, болду.